Мен башында айтарым, эмне үчүн анонсту ушундай койдук? Биз Атамбаевка чындыгында орунду бошотуп бердик. Эмне үчүн дегенде, Атамбаевди биз ачык айтып келгенбиз. Кылмышты топ түзүп атасың, мамлекетти тоноп атасың, коррупциялык иштердин баарын кылып атасың деп биз Виктор Асанов экөөбүз, Эрис Карбеков үчөөбүз 2013-тен баштап какшап айтып келгенбиз. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, ошонун баары бүгүнкү күндө чын болду. Атамбаев кылмышты топ түзүп, бүт мамлекетти коррупцияга айландырып, ошо коррупциянын өзү башында баш болуп, ылдый жагында төш болуп, Сегизбаев, Сүйүмбаев, Фарит Ниязов, Жолдубаева, Улан Исраилевтер болуп туруп, булар мамлекетти өзүнүн менчигинде башкарды. Биз буга эч качан жол бербейбиз. Ошондуктан Атамбаевдин орду бүгүнкү күндө түрмө болуш керек. Түрмөгө мен айткан фамилиянын баары, командасы менен баары камалыш керек. Алар эч кандай бүгүнкү бийликке саясий оппонент эмес, бүт партиянын коррупционерлери. Рахмат. Бизде эч ким саясаттан бошотулбайт. Түрмөгө салышы мүмкүн, жумуштан алышы мүмкүн, бирок саясаттан эч ким четтете албайт. Саясатта болобуз мындан ары дагы. Экинчиден, шайлоого катышабыз. Эгер биздин соттолгондугубуз алынбаган күндө да катышабыз, анда тик эмес кыйыр түрүндө катышабыз. Кайсы бир саясий топтон да колдоого мажбур болобуз. Вы знаете, если нас, у нас судимость, да, если мы не сможем реабилитироваться до выборов, но тогда в любом случае мы пойдем. Кого-то будем поддерживать, какую-то силу. Ну, в любом случае прогрессивных, да, есть прогрессивных сил. Спасибо. Ваш вопрос потом вы. Вот вопрос девушки, потом вы. Насколько вы поддерживаете политику нынешнего? Все, был суровый, да? Биз буга чейин Акаев, Бакиев, Атамбаевдин заманы бул жалганчылыктын жана уурулуктун доору болду деп койсок. Эпоха лыжи воровство болду да. Бийлик бүгүнкү бийлик, Сооронбай Жээнбеков, ушул жаңы доорду башташ керек. Биздин оюбузча кадамдар жакшы, коррупцияга каршы күрөшүү биз Бакиевден күткөнбүз 2005-жылы. 2010-жылы ушунчалык кан төгүлүп бийлик алмашты Атамбаевден күткөнбүз. Тескерисинче ал эки президентибиз, мурунку президенттер. Тилекке каршы коррупция менен күрөшүү эмес, коррупцияны возглавить этип, мафиянын башына келип туруп алышты. Бүгүнкү күндө биз кандай деген күнүбүздө дагы коррупция менен күрөш бар, алдыга жылуулар бар, биз бул жагын сөзсүз түрдө колдойбуз. Бирок акырын болуп жатат, кемчиликтер бар. Менин оюмча коррупция менен күрөшкөндө президент жалгыз эле күрөшөт да. Бүт баарыбыз Кыргызстан эли баары коррупцияга каршы күрөшүш керек. Атамбаевдин баягы кылмыш кодексинде мындай эме бар. ОПГ'да баягы преступный, а буларга ОПС. Уюшкан кылмыштуу жамаат. Бунун башында Атамбаев турат. Фарит Ниязов, Абдил Сегизбаев, Жолдубаева, Илмиянов сыяктуулар. Бул кылмыштуу топ бүтүндөй кыргыз мамлекетин өзүн каалагандай менчигиндей пайдаланышты. Саясий террорду башташты. Саясатта жаңы термин да пайда болду баягы. Саясий бандитизм деген. Бул ачык. Биз ачык айтайлы, бизге биз камаганга чейин эле бизде. Эмне деп коет алардын сөзү менен? Чёрный мир. Чёрный мирди бизге салган. Камаганга чейин. Тиши өтпөгөндөн кийин түрмөгө тыкты. Ал жерде дагы максималдуу түрдө бизге психологиялык кысым көрсөттү. Акыры могу бийлик алмашкандан кийин деле биз Сооронбай Шарипович бийликке келгенден кийин где-то июнь айына чейин биз бийликти алмашканын сезген жокпуз. Июль августтарында гана жаңы бийлик келгенин сезе баштадык. Ошого чейин бизге почти 2 жылдан ашык ар кандай психологиялык, моралдык максималдуу кысымдар болду. Ошондуктан бул эме кылмыштуу топту түзгөн Атамбаевдин командасы баары жооп бериш керек. Булар баары камалыш керек. Биз бул баягы кегибиз эмес, бул мыйзам алдында баары киши жооп бериш керек деген сөз. Спасибо. Еще вопрос я принимаю за это. Пожалуйста, добавьте. Эми урматтуу журналисттер, урматтуу кыргыз элибиз, бүгүнкү күндө Атамбаев ачык айтыш керек. Өзүнүн мурунку методдорун салып, элди провокацияга түртүп жатат бүгүнкү күндө. Атамбаев бүгүнкү күндө элди, мен ачык айтам, элди провокацияга түртүп, мыйзамсыз иштерге даярданып жатат.
мамлекетке дестабилизация келейин деп атат. Атамбаевдын колунан келбейт. Биз ага жол бербейбиз. Мына Атамбаевдын мындай жаман иштерди кыргыз элине суранам, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу кыргыз элим, Атамбаевдын сөзүнө ишенбегиле, Атамбаевдын сөзүн барып кал, ал ким экенин өзү мына даана тактап көрсөттү. Рахмат. На сегодняшний день Атамбаев готовится к дестабилизации в Кыргызстане. Он везде провокационно говорит. Мы не допустим. Наше государство должно спокойство. И спокойство должно быть. Мы Атамбаева не допустим для дестабилизации государства. Эми биз ачыгын айтсак, биздин срогубуз бүтүп чыкты биздин. Жаңы кодекс кылайык. А бизде кылмыш жоктугунан кылмышка даярданды деп коймаган да. Жаңы кодексте даярдангандык үчүн мөөнөт 2 эсе кыскара деген. Ошондо биздин азыркы кодекс боюнча мөөнөтүбүз 6 айдан 6 жыл 3 айга чейин болду. Болуш керек болчу да. Биз 4 жыл 9 айын отуруп койдук. СИЗОдо отурган 2 жылыбыз 4 жыл, андан бери 1 жыл. Биз айтып атпайбызбы? Доор ошол доор. 200-жүздүктүн жана уурлуктун доору болду деп. Эпоха лыжи и воровство. Ошол системаны жоюшубуз керек кеп ошондо. Бүгүнкү президенттин алдында ошол маселе турат. Бул киши дагы өтө катуу сопротивление болуп атат. Бул киши дагы сдаваться этеби же аягына чейин күрөшөбү? Мына президент гана күрөшүүдө кээ бир күч органда кээ бир группалар. Калган жогорку кеңеш, сот, жергиликтүү бийликтер баары болгону коррупция менен күрөшпөй адаптация болгонго аракет кылып атышат. Кантип ошол коррупция менен күрөшкө колго түшпөй калууну гана айласын жасап атышат. Мисалы акча, ошол эле акчалар алынып атат, ошол эле коррупция болуп атат. Болгону коррупцияга каршы күрөшкө түшпөш керек. Мурда ачык алса, азыр жашыруун алат. Азыр колго түшүрүү күн өткөн сайын кыйындап атат. Кеп бүгүн ушул коррупцияга болгон күрөштө системдүү мамлекеттин бардык тармактарында күрөштүн жүрбөшүндө күрөш жүрө албай аткандыгында болуп атат да. Ошондуктан мен ойлойм, өтө бул калыптанып калган, бул 30 жыл эмес, союздан башталган кийин калыптанып калган бул коррупция менен күрөш өтө оор, көпкө турат. Ошондуктан коомчулук, эл бүтүндө жардам берип, бийлик негизинде баягы биз Атамбаев менен Бакиев Атамбаев эмне күнү атат? Биринчи башында президент туруш керек, ал искренний болуш керек, чын жүрөктөн күрөшүш керек. Ошондо мен ойлойм, бүт жыйынтык сөзсүз болот деп.